Баштайлы эми, баштап зеригип кетет азыр. Болдула. Эжекелер, болдуңар, баштайбыз. Жакшы бааланат деп ойлойсуң? Күз майрамы экен, балдар. Ал күз майрамын биз эмне үчүн белгилейбиз? Кана, балдар, бизде күздө биз күз майрамын тосуш үчүн биз күздө, балдар, көптөгөн жемиштерди топтоп алат экенбиз. Ал көп жерди даярдайбыз, өндөндүрөбүз болсо, эгиндерибизди эгип алабыз жайы менен. Ал ошол үч мезгилдин угалычы. Салама жана С витамини бар. А витаминин жесеңер, көзүңөргө пайдалуу, С витамини иммунитетти көтөрөт. Ошондуктан, балдар, алманы көп көп жейбиз. Төрт мезгили төрт келген Кайрагач менин айылым. Картошкага бай болгон Кайрагач менин айылым. Балдар, билесиңерби, биздин Кайрагач айылыбызда картошка абдан көп эгилет. Картошканы биз экинчи нан деп да атасак болот. Ал эми даамдуу жана сапаттуу болгондуктан, базарларда дагы тез эле өтүп кетет экен. Биздин айылда көрк берип турган, күз мезгилине дагы көркүн кошкон бул бизде ашкабак деген жашылча болот. Бул ашкабак деген жашылчаны жесеңер, балдар, ден соолугуңарга эң пайдалуу жана керектүү азык. Ашкабакты жесеңер, көзүңөргө биринчиден, анан иммунитетиңерге жана дагы биздин көрүнүшүбүздү кооз кылып жаткан чачтарыбызга өтө керектүү, витаминдерге бай жашылча болот. Буну дайыма жеп жүрөбүз, балдар? Азаматсыңар. Бизде дайыма бакчабызда дагы картошка менен бизде пюрелерди жасап берип турат. Азаматсыңар. Эми жейбизби, балдар? Азаматсыңар. Бакта өсүп калганмын, жесең тоюп курсагың, шекер татыйт таңдайың. Атсыңар, балдар. Бул эмне экен, балдар, көрдүңөрбү? Азаматсыңар. Биздин Кайрагач айылыбызда жаңгак дагы өсөт экен. Жаңгакты жесеңер, силер акылдуу болосуңар. Андыктан жаңгакты дайыма жеп жүргүлө. Мен күз кызымын, жай кетип мен келдим. Табиятты алтын түскө боёп, жер бетине бактаалай алып келдим. Карагач бак-дарактарды сары, кызыл, күрөң түскө боёлуп турат. Бул да болсо менин кереметим эмеспи? Бакчабызда болсо алма, алмурут өсүп турат. Ал эми талааларда даан толду. Ошондуктан мени берекенин, эмгектин мезгили дешет. Балдар, мен силерге жомоктой күндөрдү жана кубаныч тартуулаймын. Здравствуйте, дорогие гости, уважаемые родители и наши прекрасные дети. Сегодня у нас в саду праздник осени. Осень щедрая, теплая, красивая. Она принесла нам плоды, листья, веселое настроение. Наши дети подготовили для вас песни, танцы и стихи. Кандай жемиштер, мөмө жемиштерге бай экенибизди, токчул экенин, мол экенин көрсөтүп турат. Кол чабуулар, балдар. Үчүн күн балдары бала бакчабыздын директору Жолдошова Майрам эжекеге сөз кезегин беребиз. Урматтуу, бүгүнкү мына ушул иш чарага, алтын күз аттуу иш чарага чакырылган ата энелер, кош келипсиңер жана балдар, мына ушул бакчада тарбияланып жаткан жалпы эмгек жамаат. Силерди ушул бүгүнкү алтын күз майрамына баарыңар катышып отурасыңар. Анда эмесе биз азыр ушул майрамдык иш чараны баштасак, урматтуу ата энелер, балдарыңарга бир аз мындай кичине мамиле кылып кое бергиле, себеби силердин сүйлөй берет да. Анда эмесе бүгүнкү алтын күз майрамына арналган иш чараны ачык деп жарыялаймын.